Эмил Жамгырчиев, биз баарыбыз бир комитетте иштейбиз. Комитеттин аталышы да укук тартиби, кылмышка каршы күрөшүү болуп айтылат. Анан өзү ушул жерде чек араны кесип өтүп барып, анан бир уюштурулган топтун бир мүчөсүнүн, эң лидерине жолугуп келип, аяктан жардам сураса, бул эмне деген? Бул ага жардам суралган нерсе, бул башкача. Азыр Камчыбек Кыдыршаевич айткан жок, башкача бул биз чечмелесек болот. Уюштурулган кылмыштык топко эмнеге кайрылышат, эмне себептен кайрылышат? Маселемди чечип бер деп кайрылат. Ошон үчүн биз абдан колдоп жүрдүк эле бул Эмил Жамгырчиевдичи. Көрсө, туура эмес иш алып барган экен биздин кесиптешибизчи. Ачык эле айтыш керек, урматтуу кесиптештер, жашырбайчы, оорунун жашырса, өлүм ашкере дейт. Анан биз айткан болчубуз ага, Эмил Жамгырчиевге: «Сен кел бияка, келип өзүң, эгерде туура эмес болсо, туура эмес деп айткын», — деп. Мына мен лидер фракциянын сөзүн да уктум, Жанар Кубанычтын, ал дагы таппай атабыз дейт. Эгерде таза болсо, келип бул жерге жооп бериш керек болчу. Кимдир бирөөнүн күнөөсү бар жоктугун бир гана мыйзам алкагында сот далилдейт жана так келсе айта алат жана жараткан астында жараткан бир гана күнөөлүү деп айта алат. Ошол себептен, Сүйүн Абдуллаевич, бүгүн ушул өзүм жеке жон тери менен өтүп жаткан жагдай боюнча, кырдаал боюнча акырын кичине кыскача маалыматымды берип койсом, бүгүнкү күндө ошол эле депутат катары эмес, жөнөкөй эле жаран катары ушул өзүмдүн жакын коллегаларыман, кесиптештеримден суранат элем: алдын ала сын пикирден алысыраак болсок деген бир өтө бир суранычым бар эле. Себеби дегенде, адамдын күнөөсү бар жоктугун башында айтып кеттим, бул сот өкүмү чыксын. Менин айланамда жагдай болуп аткан боюнча тергөө иштери жүрүп атат. Тергөө иши аяктагандан кийин сотко барат. Соттон кийин менин да маалыматтарым болот. Ошол маалыматтардын баарын угуп, анан соттун өкүмү чыккандан кийин анан бири бирибизге сын пикир айтсак деп аябай бир суранып кетет элем. Себеби дегенде, эми менин артымда деле ата энем бар, үй бүлө деген бар, бала бакыра деген бар. Алардын астында кичине мындай, аларды да кичине мындай ыңгайсыз абалга коюп, өзүмдү да ыңгайсыз абалга коюп атабыз да. Анан Кудай аны өзүн алыс эле кылсын, бирок ар бирибиздин башыбызга мындай иш түшүп калса, карайлап калат экенбиз. Андан көрө ошо колуңуздардан келсе, мындай уже акыркы соттун өкүмүн күтсөк. Ушуну ошону бир суранып кетет элем. Эми ал деле өзүңүздүн деле башыңыздан өткөн, эми Кудай сактасын, баарыбыздын башыбызда турат. Ошону бир жокко чыгарып койсоңуздар. Анан мындай маселе болуп атат. Биз бүгүн мыйзам долбоорун азыр карап жатабыз, ошого карабай сизге сөз бердик. Эми бүтүрүп коеюнчу сөзүмдү, мынакей. Сизге депутаттарга суроо берип атпайсызбы? Эми мыйзам долбоору берип атам. Болуш керек болчу да. Мынакей, суроону берип коеюн. Эми кое турсаңыз, сиз бизге суроо бердиңиз, сиз бизге сунуш берип атасыз. Жок, мен биз сизден суранган, ошол күнү өткөндө сиздин маселеңизди караганда, сиз келип чыгып, трибунага чыгып, сиз ошондо өзүңүз боюнча кандай карата иш чара, иш козголуп аткан боюнча сиз маалымат бергениңизде, ошондо көп маселе ошол жерде чечилет болчу. Ошон үчүн мен ойлойм, сиз бүгүн мыйзам долбоору бул боюнча өзүңүздүн ой пикириңизди чоң сессияда айтсаңыз болот. Мыйзам долбоору боюнча биз мыйзам долбоору боюнча сиз айткан маалыматтар боюнча берилген ошол мыйзам долбоору боюнча да сунуш берип коет элем өзүбүздүн бөлүмгө эле. Себеби дегенде, бизге бул түздөн түз тийиш да. Ушундай жагдай болуп калганда, регламенттин алкагында эки комиссия түзүлөт экен: бири атайын комиссия, экинчиси болсо убактылуу комиссия. Убактылуу комиссия боюнча татынакай жакшы жобо жазылыптыр. Жобо 120 пунктту камтыйт экен. 120 пункттун ичинде кимди айыптап атасың, ким жөнүндө комиссия болуп атат, ким жөнүндө талкуу болуп атат, ошого укук берилет экен. Тилекке каршы, азыркы атайын болгон комиссияга андай жобо жок экен да. Ошону биз мынакей укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү боюнча комитет катары бир сунуш берип коелучу, биз палатага чыгарып коелучу. Бул мыйзам эмес, болгону эле токтом. Себеби дегенде, кийин кайра ушундай кайчылаш пикир болуп калбасын да. Сиз туптуура маселе көтөрүп кеттиңиз, маалымат берсеңиз болмок деп. Маалымат берилген, бирок тилекке каршы, комиссиянын алкагында бир тараптуу каралып калган. Ошол гана нерсени айтып атам да, урматтуу Сүйүн Абдуллаевич. Анан экинчиден, мыйзам алкагында кандай гана менин коллегаларым добуш бербесин, Сүйүн Абдуллаевич, бул деген туптуура. Себеби дегенде, мыйзамдын алдында баардыгы бирдей. Мандаттуу болсо, биз өзүбүздү коргойбуз деп эч качан келген эмеспиз. Биз өзүбүздүн ишибизди ушу мамлекеттин, элдин жана жердин кызыкчылыгына иштейбиз деп келгенбиз, Сүйүн Абдуллаевич. Ошол себептен мен эч мындай таарынычым жок. Болгону, Сүйүн Абдуллаевич, ушул нерсени мындай кагаз жүзүндө берип коеюн, сунушта берип коюңузчу, эмкиде кийин ушундай кайчылаш пикир болуп калбасын деген болгон өзүмдүн кыскача бир маалымат. Рахмат чоң.